Ханзада Ниязова пенсия курагында жашап жатканына быйыл 13 жыл толот. Ал алгач 3000 сомго жетпеген пенсия алчу. Алган пенсиясы жыл сайын көбөйүп отуруп, азыркы тапта 7300 сомго жеткенин айтты. Эгер октябрдан пенсия көбөйсө, 10 миңге жетип калат деп кубанып, калктын жашоо деңгээлин көтөрүүгө бел байлаган өлкө башчыга ыраазычылык билдирди. Жардам болот дейм, болбой кой ойлойм. Азыркы заманга жардам болот. Рахмат ошончолук. Эми булар бир денеге эле баягы Москва бир денеге курулган дегенде бир дене эле 10 миң кошуша албайт да. Кандай гана кризистерде жашадык биз. Охо, канча президенттер өттү, а? Жокчулук болду, эмнелер болду, даже айлык убагында болбой калган күндөр болду. Эми мыналар болгондон бери жакшы, аз-аздан болсо да кошуп атат, жакшырып келе жатат. Мына жашообуз жакшырып келе жатат. Кудайга эсеби жок эле шүгүр. Учурда Ханзада Ниязова сыяктуу пенсионерлер пенсиянын көлөмү этабы менен жогорулап жатканына кубанышат. Азык-түлүктүн баасы кымбаттаган мезгилде эч жерде иштебей пенсия менен жашоо кечирген жарандар үчүн чоң көмөк болорун айтышат. Президентибизден мына октябрь 1 октябрдан баштап букарларга пенсияны көтөрүп берсек деген эмесин элдин баардыгы сүйүнүп атат. Канча болсо дагы кыйла жардам болот да. Азыр эми айтып атат 1700'den 2400'ге чейин. 3400'ге чейин. Ону кандай немелерин эми алганда көрө жатарбыз. Бирок ушуна да рахмат. Рахмат. Бул шумага чейин көтөрүп келишкен. Бакиев маалында жакшы көтөргөн, бир 4 жолу көтөргөн, бир 5 ушундай мушунчалык деңгээлде эмес. Анан кийинкилери бардыгы 200'den кошуп ачкан. Эми бул да болсо биздин элге деген камкордугу. Ош шаарында учурда 27 миңден ашуун пенсионер бар. Алардын 40%га жакыны эң аз өлчөмдө алышат. Тагыраагы 5 миң сомго жетпеген пенсия төлөнөт. Эми аларга пенсиянын базалык жана камсыздандыруу бөлүгүнө жараша кошулат. Камсыздандыруу бөлүгү 115%га, 115%га индексация жүргүзүлүп атат. Экинчи бул базалык бөлүгү 1780 сомдон 3170 сомго жогорулап атат. Ошондо ортодо айырмачылык 1390 сом. Жогорулаш. Камсыздандыруу бөлүгү мындайча айтканда ошол жалпы мисал үчүн 8000 пенсия алып аткан болсо, пенсионер ошонун 1780 сомду чыгарып салса, камсыздандыруу бөлүгү калат. Бирок ошол чыгарып салгандан кийин анын ичинде дагы жанагы электр энергия компенсация болушу мүмкүн 200 сомдон 242 сомдон. 42 сомго чейин ошону чыгарып салса камсыздандыруу бөлүгү калат. Ошону 115%га көбөйтүп туруп 3170 сомду кошсо бүгүнкү күндөгү бул мына арифметикке эч мындай кыйынчылыгы жок. Ала турган пенсиясы чыгып калат эртең. Ош шаардык социалдык фонд башкармалыгынын башчысы кошумчалагандай, Ош шаары боюнча бир айлык керектелүүчү сумма 162 миллион 345 миң сом болгон. Азыр эсептөөлөр аягына чыгып калган. Пенсионерлер октябрь айынын биринен баштап жогорулатылган өлчөмдө пенсия алышат. 1 октябрь 2022 жылдан президенттин жарлыгы чыккан, андан сырткары 9 сентябрда министрлер кабинетинин 504-505 токтому чыккан. Ошол токтомго ылайык азыр кайра эсептөө жүргүзүлүп жыйынтыкталып калды. Буюрса мынан октябрь айынан баса белгилеп айтып коеюн. Түшүнүк көп суроо келип түшүнүк болуп атат. Октябрда кошулат десе биз ноябрь айынан пенсияны алат экенбиз деген түшүнүк болуп атат да. Жок, октябрь айында мына бүгүн ушул жума жыйынтыктайбыз. Октябрь айынан пенсияны ошол көбөйгөн өлчөмдө ала алышат. Алат мындайча айтканда. Айтсак, Кыргызстанда ошол жылдын 1 октябрдан тарта пенсия көтөрүлөт. Бул тууралуу 10 сентябрда президент Садыр Жапаров Facebook'тагы баракчасы аркылуу билдирген. Анда мамлекет башчынын тапшырмасы менен өлкөнүн министрлер кабинети пенсия өлчөмүн 2022 жылдын 1 октябрдан тартып жогорулатуу чечимин кабыл алганы айтылган. Бүгүнкү күндө өлкө боюнча 735 миңдей пенсионер болсо, аларга пенсия төлөмдөрү үчүн жылына 70 миллиард сом каралат. Эми бул максатка биз жыл сайын республикалык бюджеттен 90 миллиард сом бөлөбүз. Буга чейин пенсия өлчөмү орточо 200-300 сомго көтөрүлчү. Азыр эми биз бир эле учурда жалпы өлкө боюнча пенсия өлчөмүн 1700'den 3400 сомго чейин көтөрүү чечимин кабыл алдык деп жазган президент. Мырзажигит Маматкерим уулу, Маруф Шакиров, ЛТР, Ош шаары.